Жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгы ыйык Рамазан айынын жума күндөрү, жума жана таравих намазы учурларында жол жээктерине жакын жайгашкан мечиттердин айланасындагы жол тыгындарын жөнгө салышат. Максат орозо учурунда жарандардын коопсуздугун камсыздап, ыңгайлуу шарттарды түзүп берүү. Бул иш-чарага элди кошуундар жана ыктыярчылар катышат. Бул бир айлык иш-чара жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгы тарабынан өлкө аймагындагы бардык жол тыгындары көп кездешкен мечиттердин айланасында улантылат.